Сиздердин алдыңыздарда Байкызан чайканасынын деги эле кыргыз элинин улуттук тамактарынын бири болгон таш кордо жана сыйлуу козу гриль тамагы. Бул эки тамактын башка тамактардан айырмачылыгы: 24 саат маринадталып, 7-8 саатта ысык меште бышып чыгат. Кыргызымда жакшы бир сөз бар экен: «Чайдын даамы чайда эмес, чайлашкан адамда», — деп коет экен. Дайыма ушундай өзүңүздөргө жакын адамдар менен ак дасторкондордун үстүндө чайлашып, ынтымакташып жүрө бериңиздер. Дагы бир жолу тамагыңыздар даамдуу болсун. Менин сол жагымдагы сыйлуу козу гриль тамагы сиздерге кудагыйыңыздардын улуу тайкелеринин атынан тартылат жана оң жагымдагы таш кордо тамагы бул келиниңиздер Үйүңүздү өрттөп салбай абайлагыла, э. Мындай кылалы эми азыр, жигит.